Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан Тагайбаев көчөсү 121 даректен ушул там сатыкка коюлуп атат. Там издеп жүргөндөр, видеонун аягына чейин көрүп турабыз. Ориентир боюнча мына, туугандар, мына автовокзал. Крупская көчө менен келип эле Москвиченко көчөгө киресиздер. Илгерки аты Москвиченко, азыркысы Тагайбаев. Күн чыгышты көздөй келгенде эле сол тараптагы ушул жашыл воротаны көрүп аласыздар. 121- даректе, участогу 6,5 сотых экен. Бисмилла. Үйдүн размери 12ге 12, туугандар. Киргенде эле караңыздар, эшигин алды жакшынакай брусчатка, бул жагынан навес, кире беришинде ушундай голубой ель бар экен, жакшы роза гүлдөр. Кирип келгенде аурасы жакшы. Үйдүн сырты ушундай, өзүңүздөр көргөндөй, текстура чачылган. Огород жагын биринчи тартып берейин, анан үйгө киребиз. Мынакей, бул жагында летний кухнясы экен, склады менен. Бул жеринде тапчаны, бул жагында очокканалары, мына бул жагында мал бакканга дагы коро сарайлары менен, тоокканасы, сеновал менен. Могул жерде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 10дон ашык түп алма бак отургузулган, тегерете роза гүлдөр отургузулган. Бул жагында банясы дагы иштейт экен. Мына, туугандар, банянын ичинин баары кафель, печкасы мына аристондор менен. Могул жеринде варенье сактаганга, картошка сактаганга, караңыздар, сонун подвал бар экен. Погреб деп да койсок болот. Ичи дагы бир кыйла кенен экен. Үйдүн ичине кирейли. Бисмилла. Киргенде эле бул жерде чай ичүүчү бөлмөсү, кол жуучу, мына жерде раковина бар экен, суулардын баары киргизилген. Бул жагында кухнясы. Мына, туугандар, отопление ток менен дагы, от менен дагы иштейт экен. Ушу мебелдердин баары калат, өзүңүздөр көрүп аткандай. Андан кийин коридор. Коридордон оң жака балалардын уктоочу бөлмөсү. Потолок ушундай, караңыздар, короб болуп жасалган, көк түздө натяжной потолок тартылган. Бул үйдүн эмнеси өзгөчөлүгүн айтып коеюн, туугандар. Кирип келгенде потолоктору бийик экен, туугандар. Чын эле потологу бийик үйлөр жакшы, бир сындуу көрүнөт экен. Айнектердин баардыгы пластик айнектен. Бул жагында мына телевизор көрүүчү бөлмө. Кийинкиси бул жагы зал. Залдын дагы потолокторунун баары ушундай кооздолуп жасалган, натяжной потолок тартылган, софиттердин баары коюлган. Залдын размери болжол менен 5 метрге 7 метр. Залдан бул жака дагы бир конок бөлмө. Бул жактын дагы потологу ушундай күрөң түздө натяжной потолок тартылган, софиттердин баары коюлган. Потолоктун бийиги көрүнүп атабы, туугандар, видеодон? Караңыздар. Эгер ичин жакшы ремонт кылып ала турган болсо, чыкыйган там болот. Баасын 50 000 доллар деп атат, туугандар, соодалашып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар.